бир дамын татып алдымбы, бирөө жалат да кандай тандыр самсы бар десе, мен сөз түрдө ошону айтам да. Ошол жерде жакшы тандыр самсы, баасы да жеткиликтүү, свежий да бышат, то есть даже жетишпей калат да, кардарларды телегенге дагы. Кайра адамдар күтүп калат 10 минут, 15 минутта самсы бышканча. Бул мен эмнеге айтып жатам? Карасаңыздар, Фаберликтен мен лишний балл жаба албай жатам, заказ ала албай жатам, кардар таппай жатам десеңиздер, то есть биз аны өзүнүн дамын таппай жатабыз да. Дамын татпаган үчүн, ошон үчүн бизде мындай сатуу жактан сомнение болуп жатат да. Азыр мен силерге айта кетейин, мына караңыздар. Ногул Фаберликтин кроссовкиси. Мен азыр базарга барганда ушуну кийип бардым. Менде ушунун белый бар, силерге көрсөтөм. Жакын жерге коюп койгом. Мынакей. Караңыздар, менде азыр белый кроссовкиси бар. Буну мен Эконтен, Ташкенттен кийдим. Мынакей. Ташкенттен биринчи күнү кийип барганда кир көтөрүмдү деп ушул молочный, күрөңгө окшош цветинен кийип бардым. Анан кийин бир күн буну кийдим, анан кир болгондон кийин экинчи күнү буну кийип бардым да. Кетип бараткан күнү кичине тазалап туруп кайра кийип келдим. Келгенден сразу стиральный автоматка салдым. Азыр айымдарда аябай сонун жеңилдикке стиральный автомат бар. Салдым, мынакей таптаза да, таптаза. Анан мага жаккандан бир себеби, мен ушул кроссовкини былтыр Ташкентке кийгенде кетер күнү кийгенбиз да, Чорсу базарга кыдырганда. Анан ошол күн аябай ысык болду да. Где-то бир 40 градуска барды, жана күндө басып баратсаң, күн артыңан тийсе эме болот го, мындай бутуңду ысытат го, аябайчы күнү нур өтөт го. И ушул кроссовкини кийгенде бутуң вообще тердеген жок да. То есть бир күн кечке кроссовкини кийип жүрсөңүздөр, бутуңуздар тердебейт да. Тердесе дагы бутуңуздар жагымсыз жыт пайда болбойт. Мынакей. Азыр мен силерге айтам, ким азыр Фаберликтин бут кийимдерин кийип жүрөт. Ким сатып алган өзүнө. Менин көбүнчө айтып келем, 90% бут кийимдерин жалаң Фаберликтики. Ушуну эле мен жана бул ач көздүк эмес. Мен азыр Фаберликтин бут кийимди албасам, мен сөз түрдө деги эле мен деле аял киши биз бут кийимди каяктан алып атабыз? Базардан алып атабыз, Мен деле жүгүрүп баргандым да, ногул вообще кийиле элек. Но кроссовки. Жапчаң ойдон. Ушундай пакетте келет кроссовкилер биздики. Мен азыр эмнеге айтып жатам? Караңыздар, айымдар, өзүбүз Фаберликтин продукциясын колдонбосок, биз кантип айтабыз деген суроода, кантип анан кийин заказ чогултуп баштайбыз. Көптөр азыр эмнени колдонот? Жаза кетсеңиздер, ким кайсы продукцияны колдонуп жатат? Идиш жуган каражат ким колдонот? Фаберликтин концентрированный средства для мытья посуды деп айтылат, мыло деп айтпайбыз. Идиш жуган каражат деп айтыңыздар, же болбосо мыло для посуды деп айтабыз, концентрированный деп айтыңыздар. Ким колдонот? Ким Фаберликтин порошогун колдонот? Порошокты ким колдонот? Жазыңыздарчы, плюстардан коюңуздар. Ким порошокты колдонот? Ким именно солнцезащитный, азыр күн ысый баштады, күндүн нурунан коргоочу кремдерди алабыз, ким колдонот? Үчүнчү, уход за лицом ким колдонот? Ким биздин шампуньдарын колдонот? Мынакей. Шампунь, бальзам, маска для волос ким колдонот? Кол кремдерин кай жактан аласыздар? Туштарды кай жактан аласыздар? Помаданы кай жактан аласыздар? Бетке койчу декоративный косметиканы кай жактан аласыздар? Жаза кетсеңиздер, мен азыр 10 дагы экону белгилейин. Витаминдерди, баттарды кай жактан аласыздар? Onun үчүн эмнени айтсам? Именно биздин подмышка жыттанат, колтугуңуз жыттанат, бутуңуз жыттанат, ошого сиздер кайсы жактан аласыздар ошондой каражаттарды? Ушул 10 каражатты жазыңыздарчы, ким 10 каражатты колдонот? Мен айткандардан 10 деп жазыңыздар, ким 5 болсо 5 деп жазыңыздар, ким 3 болсо 3, ким вообще бир да Фаберликтен колдонбой, бирок катталып, мен да бул жактан лишний продажаны көбөйткүм келет, мен да 50 балл жапкым келет, мен да 100 балл жапкым келет, мен дагы команда болуп, мен да айлыкка чыккым келет, мен да саякатка чыккым келет десеңиздер, жазыңыздар, ким ушул мен 10 ассортимент айтып жатам, ким колдонот? Бөлүшүңүздөр. Эгер азыр сиздердики 3 болуп жатса, 5 болуп жатса, демек бул аздык да. Деги эле мен азыр
айтам да, ушул продукцияларды биз сырттан деле алып жатабыз да, магазинден алабыз, базардан алабыз, торговый центрлардан алабыз, оптом жерден алабыз, Кара Суу базарга, Дордойго барып алабыз да. Ошого эле нерсени Фаберликте бул өзүнчө жана биз Wildberries'те заказ кылып атабыз, Temu деген сайт чыгып атат, Pinduoduo деген, Wildberries'те ошол сайттар чыгып атат. Ошол жактан биз эмне кылып атабыз? Регистрация болуп жатабыз, паспортубузду киргизип жатабыз, официально катталып атабыз, заказ кылып атабыз, акчасын төлөп туруп анан товар бизге келип атат. То есть көрдүңүздөрбү, ал жактан биз мындай байкасаңыздар, Фаберликтин видеолор аябай көп. TikTok'то, YouTube'да, Instagram'да. То есть ал жактан мисалы мен деле видеолорум бар да, мен ушул порошокту колдонуп жатам. Порошок бул биздики концентрированный пятноводитель менен чогуу, бул 23 стиркага жетет. Буну колдонгондо сиздер пятноводитель кийимдин дагын кетирүүчү каражат колдонбойсуздар. Бул 800 грамм халал сертификаты менен 0 жаштан өйдө, кийим аллергиясы бар, гипоаллергенный катары кетет. Кийимдин экземасы бар, ушундай порошоктордон денелерине жара чыгып баштайт, мурдулар кытышып, чүчкүрүп баштайт. То есть кийимдики ошондой проблемалар болуп жатса, ошол адамдарга бул порошок аябай ыңгайлуу. Анан дагы бул именно 0 жаштан өйдө балдарыңыздарга ушул порошок менен жаңы төрөлгөн балдарыңыздарга дагы колдонсоңуздар болот. 800 грамм 23 стирка жетет, ложкасы менен келет. Буну сиздер базардан 3 килограммдык порошокту 600-700 сом алабыз. 1000 сомдуктары да бар. Жакшы, оригинал десеңиздерчи. Фаберликтин оригинал порошогу бул Германия менен сотрудничество катары чыккан, ортодо совместный изготовление катары. И бул 23 стирка жетет. Баасы каталогдо 469 сом. Консультант болуп катталсаң, сен 20% скидка аласың. Ошондой эле сыяктуу биз Wildberries, Temu деген сайттардан заказ кылып атабыз. Ал жактан деле ошондой эле скидка, бирок мондай видеолор жок да. Ушуну алгыла, буну алгыла деп ал жактан биз эмне кылабыз? Өзүбүз изилдейбиз. Келгенде өткөндө Темудан деле көрсөттү го, тура заказ кылууга, велосипед заказ кылса кичинекей сүрөт келип калган видеолорду көрүп атабыз. Мындай рисковать этесиң да, товар ар кандай келип калат. Фаберликтен бул жактан вообще күбөйсүңөр да, толтура видеолор бар. Сайттан кирип видео көрсөң болот. Ар кандай бизде соц тармактарда видеолор бар да. То есть колдонулган продукция, элге жарыяланган продукция, и баасы дагы доступный. Качан келет, келбей калабы, мен ойлогондой болбой калабы деген сомнение вообще жок да. Уже колдонуп көргөн продукция. Ошон үчүн караңыздар, Фаберликте балжа албай жаткандар, адамды чакыра албай жаткандар, биринчи өзүңүздөрдүн продукциядан колдонуп баштаңыздарды айтам. Дамын татмайынча башка бирөөгө айта албайсың. Мисалы мен азыр порошокту колдонбой туруп, мен силерге личный кабинеттен окуп алып туруп айтсам, да эме да, адамдын айтып жатканы көзүнөн эле билип калат. Алдап жатканы адамдын көзүнөн эле билип калат. То есть сиздер өзүңүздөр биринчи потребитель болуп баштаңыздар, колдонуп көрүңүздөр, дамын татыңыздар. Анан кийин адамда уверенность боло баштайт да. Бизде өткөндө Ташкентке барганда мен атайын Фаберликтин порошогун пакетке салып, холодильниктин капталына коюп коем да. Анан Ташкентке барганда үйдө жолдошум стирка кылган экен. Анан порошокту тапкан эмеспи же, билбейт үйдө аял кишинин койгон местолорун билбейт. Анан кийин баламды магазинге жөнөткөн экен, ушастын янжын порошогун алып келген экен. Анан магазинге барып калсам, ошо балам порошок алып кетти. Анан Самара мындай порошокту колдонбойт да деп ошол эжеде айтып атпайбы. Себебинде эле биз магазинге барганда жолдошума продуктты список жазганда бир дагы порошок жазылбайт. Порошок деп жазбайм. То есть Фаберликтин порошогун колдонобуз. Базардан тамак аштарды албасак, калган чачтын учунан тырмактын учуна чейин Фаберлик продукцияны колдонуп келебиз. Өзүң колдонсоң, сенде уже сарафанный радио кетет, адамда уверенность кетет. Дамын тат көргөндөн башка бирөөгө айта аласың деген сөз да. Анда эмесе дагы кийинки заказдарды улантырайын сиздерге. Бака продукция боюнча обзор жасап коюп. Но бул салфетка ловушка, ичинде ушундай кагаздан 20 штук. Мындай. Бул салфетка ловушки деп айтылат. Ичинде ушундай кагаздан 20 штук чыгат. То есть бул сиздер пол автоматка кир жуйсуздарбы, ким стиральный автомат колдонот. Стиральный автоматка кир салганда ар түрлүү кызыл, сары, ак салбайбыз да бизчи. Особенно актарды өзүнчө салабыз. Караларды өзүнчө. Кызылдарды коркобуз, өңү чыгып кетеби деп жашылдарды. Муну караңыздар мына. Мына салфетка ловушки ушундай болуп чыкты. Но жашыл болуп чыкты. Жашыл менен чогуу салгам. Дагы монда болуп чыкты, мына караңыздар. Кара болуп чыкты. Буну мен аппак кийимдер менен караны салгам.
атайын тест кылыпчы, Кудайым буйрса буга мен ниет кылып жатам, видео тартам. Именно таза сууга эле 30 градус или 40 градус ысыгыраак сууга дейин. Себебинде кийим өңдөрү көбүнчө ысыгыраак сууларда чыгып баштайт. Биз стиральный автоматка 40 градус менен 30 градус менен жууйбуз, ошол моментте кийимдердин өңдөрү чыгып кетет. Ал эми мыздак сууга жуусаң, эмне болот? Кийимдин кири кетпейт, автоматка, полуавтоматка. Эми караңыздар. Нону мен өзүнчө видео тартайын деп жатам. 30-40 градус сууга йод зеленка салып туруп, ушуну ана материал салайын деп жатам сиздерге. Прям сонун бир обзор жасап берем. Ушудан бул стиральный автоматка, полуавтоматка салганда барабан ичине эле салып коесуздар. Болду. Анан бул өңдөрдү бири-бирине өткөрбөйт, лайфтет берет. Анан кээде ушул өңдөн бир аз эле бозомук болуп калат. Ошолорду мен кайра иштетип берем. Кайра сонун эле тосуп берет. Атайым мен капкара болуп чыкты го. Буну мен экинчи жолу колдонгондо аппак кийимдериме салгам. Жолдошумдун кара кийимдерин көбүнчө кара өң кийет да. Именно сонун лайфтет берди. Могу салфетка ловушка Фаберликтики, Дом серияныкы. Баасы каталогда 345 сом. Консультант болуп катталганда биз 20% скидка менен алабыз. Могу салфетка ловушка менде жөн эле кетет да. Салфетка ловушки менде в наличии бар десең эле сразу заказдарым клиенттерим алып алат. Себебинде өзүң колдонгондон кийин мен ушуну колдонуп жатам. Ачкан продукцияны көргөзгөн сайын кетет. Азыр мен силерге запечатанный товарды көрсөтсөм, адамдар сомнение болуп баштайт. Бул заказдарын алып эле может өзү колдонбойт. Ачпай атат го деп, чынам өзүмдүн ачылган продукцияларды көрсөтүп жатам. Ошол. Анан мынакей, даже мондай да продукциялар бар, караңыздар. Ногул таблетка для посудомоечных машин. Бизде стиральный автомат кийимдерге порошок бар болсо, бул посуда машиналарга айымдарда бар үйүндө колдонгон. Мен да ниет кылып жатам, мен үйгө посудомоечный автомат алам депчи. Кудайым буйрса жаңы үйгө көчкөндө. Ага азыр акчам топтойм деп. Топтойм буйрса жайдын кирешесинен баштап. Ногул биздики ичинде 20 таблетка. Мен магазиндерден деле көрдүм, тааныштарыман көрдүм. Алардын ичинде 70 штук экен. Көбүнчө биз адамдар алданабыз да. Граммы көп болсо эле арзандай сезилет. Майдалап эсептеп көргөндө ошондой эле акча. Анан ал айтты канчага алдым десем, 1300 ушундай сомго алдым деди. Ичинде 70 штук деди. Анан биз раз бөлдүк, мен будан 4 упаковканы эсептедим. 4 упаковка демек 20 таблетка болсо 80 таблетка. Штучно биздики 19 сомдон айланат экен. Бир колдонгон 19 сомго айланат. Ошондой эле стиральный автомат порошоктор булар 23 стирка жетсе, буларды бөлгөндө 1 стирка 19 сомго айланат. Ушасти няньды канча калганын билбейм, бирок 4 эле стирка жетет экен 800 грамм. Просто объему чоң, көп, анан көптөр айтат, таза жубайт экен деп. Себебинде 4 эле стирка жетип аткан, биз 8 стирка салып алабыз да базардан алгандычы. Ал кирди кетирбейт да. А Фаберликтики 23 деп прям сыртында жазылган. Ложканы эгер аябай кир болсо, жана жыр, тамактык лагманы калган, бала 2 күн кийип, кир кылса, топурак шалып келсе, ошо аябай кирди бир ложка салабыз, атайын 40 граммдык ложкасы бар. Эгер өтө кир болбосо 20 грамм. Ногу посудомоечный деп таблетканы заказ кылды. Буну мен ачпай эле коюм, ол жактар запечатан экен. Бул мен кардарымдыкы, честно эле айтам, кардардыкы. Бул кошуна менден Үмүт заказ кылды. Экөөбүз коорашып эле сүйлөшүп калып, мен ага заказын апарып бергем. Сонун сочетный мо детский кремди. Үйүндө 2 подростковый кыздар, 2 кичинекей лайласы бар, анын өзүнө да алам деп күндүн нурунан сактоочу крем заказ кылды. Анан ушинтип айтып сүйлөшүп эле жатып, посудомоечный автомат боюнча сөз болуп кетти. Сенде барбы десем, бар деп кетти. Мен сразу тык дедим да, посудомоечный таблетка кайсы жактан алып атасың десем, өткөндө базардан алдык дейт. Мен да супермаркеттен көрсөм, аябай кымбат экен, действительно. 60 таблетка 1300 деп жүрөт да. Сейдинде торговый жана чоң Глобус, Азиялар, Достор деп супермаркеттердин бардыгы, аларда продукт аябай арзан болот. Особенно помидор, картошка, алар алдан минуска түшөт. А бирок именно мыломойкадан, памперстерден, именно адамдардын гигиенасы, уход боюнча ошол жактан алар чоң акчаларды табат да. Буну мен жолдошум айткан, торговый рынокто көптөн бери иштейт. Окууну бүтөр замат эле мектептен кийин эле иштеп ошол сферада жүрөт да. И ошодон эле акча табышат экен. И вот ошон үчүн муломойкалар ал жакта кымбат. Анан биз эмне кылабыз? Алардын вестери орда. Супермаркетке баргандан кийин заводун алып кете берейин деп биз алып кете беребиз. То есть алар ошол моющий средстводан аябай чоң акчалар табат. Себебинде алар эч кандай просроченный кетпейт. А картошка, союзтер алар бат-бат кургайт, жарабай калат. Ошон үчүн алар эмне кылат? Ошолорду арзан баа менен коюп коет. Особенно жана пирожки, салаттарды да өлө акциялар менен коюп коет. Клиенттерди тартат. Бул да сатуунун бир түрү болуп эсептелет.
Так, кийинки караңыздар. Ногу меники да заказ. Кимдин крышасы бар. Кимдин сөк, мундары ооруйт. Погода жаңбыр жаабайбы, кээде түн уктабай чыгасыздар. Кимдин диванга отургандан кийин, жерге отургандан кийин туруш сиздерге аябай кыйын. Ногул суставтарыңыздар сууга тийген сайын ооруйт. Кимдин суставтары кыйшайып баштаган бул жерлери. Кимдин териси аябай кургап жатат, аябай кургайт, уход кылса дагы жардам бербейт. Себебинде коллагендин коэффициент деп коет, ошонусу низкий түшүп кеткен да. Нымдуулук териде калбай калган да. Себеби дегенде адам 20 жашка чейин жаралат, 20 жаштан кийин адам картая баштайт. Себеби дегенде клеткалар, мисалы бир күндө миллиардтен клетка жаралса, 20 жашка чыга элек адамдын кайра ошо миллиард клетка дейин, 1 миллиард клетка өлсө, кайра 1 миллиард клетка жаралат жаңы. 20 жаштан нары адамда 1 миллиард клетка өлсө, ошонун какой-то 0,1% жаралбайт, өлүп калат ал клеткалар. То есть буда коллаген өлгөн клеткалардын ролун аткарып берет. Ошон үчүн всегда коллагендүү напитокторду ичиңиздерди айтам. Бул коллагендүү напиток плюс жана суставтарга аябай жакшы. Көптөр жана колдорун өтүп кырсылдатмайча разы болбойт го. Кырсылдаткан сайын сары суу толорот дейт го. Бул ошол кырсылдаткыңыздар да келип алат да. Менин апам 57-жылкы, буюрса 68 жашка толду. Апам ушу доброгенди 1 жылда курс катар ичет. 3 ай ичет, 3 ай салат. 3 ай ичет, 3 ай салат. Бул 30 порция атайын 30 күнгө артылган. То есть 3 упаковканы катарынан ичет. 3 упаковка ичип бүткөндөн кийин 30 деп коем, 3 ай 90 күн эс алат. 90 күн ичет, 90 күн эс алат. Апам белим, бутум дебейт да. Мындай жаштардай болуп эле эңкейсе эле тоңкой эле туруп кетет да. Вообще, себебинде доброгенди мен алып берип турам. Доброген 90 күн ичип бүткөндөн кийин магний хелат, омега, бизде атайын артро бар, артро чай бар. То есть ушуну. Буну меники заказ. Буну дагы, особенно мен орустарды аябай баалайм да, өзүнүн ден соолугун вообще аябайт да. Ушу доброгенди менден орус айыл постоянно алат. Эжелерге айтсам, жок деп жана ойлойт да, сөз түрдө мен 60ка чыгып, тоңкоюп тура албаганда мен ичишим керек деп ойлойт да, жок. Буну уже мен айтып жатам 20 жаштан нары. Өткөндө бир кызым сурады, ал ич дедим да, операция болгон экен бутунан, бул вообще эле керек. Анан грыжасы барлар, грыжасы кетет деп айтпайм. Просто грыжасы барлар бел көбүрөөк ооруйт го, бул грыжаны кетирбейт, просто сиздерге облегчение берет. Анан грыжаңыздар лечение болгондон кийин доброгенди үзбөңүздөр деп айтам. Бул напитокты азыр айта келем, ичи утмасы эртең менен наташак деп коет, ачкарын 2 кашык чайный ложка бар го, ошону горка кылбай үйбөй саласыздар. Анан кааласаңыздар сүт менен, айран менен, компот менен, обычный суу менен кайнатылган, аябай ысык эмес, уже кичине жылым болуп калат го, ысыктан кичине тарап калган. Ошого 1 стакан 250 мл дейин, ошого аралаштырып наташак ичесиздер. Ичкенден кийин 20, анан кийин 40 мүнөттөн кийин тамагыңыздар ичерсиңиздер. И буда дагы коллаген. Коллаген бул жашартуучу, адамдын организмин жашартат. Ошол. Мен кызымды кичине чоңойтуп алып, ушул доброген ичемин буйруса дейт. Ооба. Нависа сен кызың чоңоюп калды, побочный эффектиси жок. Каласаң артура чайды ичип тур. Эже мен апамдын буту ооруп жатат, врачтарга барса суу толуп калыптыр деп сууну алдырганда да жакшы баса албай жатат дейт. Ошол врачтардын айткан нерсесин кылыш керек. И плюс доброгенди алып берип койсоңуз, могу жерде бир кыз жазып жатат. Дайрект өтсөңүздөр, ссылка берем, ошол жактан катып алып, буну 20% скидкамен аласыздар. Аябай жакшы бул. Аябай жакшы. Бул дары эмес, бул просто адамга коллаген. Бизге жана мындай да, ким азыр босиком басат. Жылаңайлак деп коебуз го. Эшикке чыкканда кийим цементтин үстүнө, шагыл таштын үстүнө, таштардын үстүнө, көлдүн жээгине ким баратат? Күнүгө бара албайсыздар көлдүн жээгине, турабы? Bir жылда бир балып барып коебуз. Мен стоматологко барганда айтты да, жылаңайлак бутуң менен көбүрөөк бас дейт да. Азыр көбүсү эле бут кийим менен жүрүп калдык да. Жат көрүнүштө да, биз кичинекейибизде ошентип эле эшикке чыкканда таманыбызга чук кирсе да, кечинде таманыбызда чукту тазалап отурат болчук да. Эч эме оорубайт болчук да, себебинде мынтип атат да враччы. Балдарыңарды ошо босиком көп бастыргыла, себеби дегенде ошол бир күн или 1 саат ошол бут кийим жок бассын дейт да, ысыктын үстүнө, цементтин үстүнө. Ошол именно могул чучук май
толот дейт да, костный мозг деп коет. Ошол жана эмеден не деп коет, медицина жактан жана костный тканьдан эме алат го, анализ алат го, бул аябай больной нерсе. Ошол костный тканьдан алган жакта ошо чучук май ошол жака толот экен да. Ошол жака чучук май толот дейт. Ошон үчүн балдарыңыздарды өзүңүздөр дагы босиком көп басыңыздарды айтам. Ал учур качан? Жайкы эле сезондо, а биз кышында бизге жетпей калат. Ошон үчүн биз витаминдер менен, баттар менен ошол организм жарылбайт, күнүгө өлөт. Өткөн мен бир тукан эжем дагы миомадан операциялагондо врач ага эжем жалпак түрүндө түшүндүрүп бергенден амага айтты да, аял киши эмне үчүн 40тан нары, көптөр климакска учурайт, эмне үчүн аялдар 40тан нары, ошо 35тен нары беременность аябай мындай көбүрөөк узак боюнда болбой калат, мисалы аракет кылсаң дагы себеби дегенде аял кишинин жана яйцеклетка деп коет го, ошонун проценти улам азая баштайт экен. 35 жашта адамдыкы 3000 эле болот экен да, саны азая берет экен. Ал эми 18 жаштагы, 20 жаштагы, 22 жаштагы кыздыкы эжем 40 000 деди окшойт да, 40 000ге чейин барат экен да, вероятность көбүрөөк беременность болгонго. То есть эмне болуп атат? Адам биз 20 жаштан ары күнүгө биз артка кетип баштайбыз да, карып баштайбыз мындайча айтканда. Ошон үчүн ден соолугуңуздарды карап, бетиңиздер уход кылыңыздар, витаминдерден көп ичиңиздер. Мен көптөр сурайт да, канча балаң барса 4 десе, 4 балам канчадасың дейт да, сразу эле жашымды сурайт көп элечи. Андан кийин 35 жаштамын десем, аябай жаш берет да, себебинде витамин ичем, уход комплекс уход кылам да. Ошон үчүн дагы жаштыкты сактайбыз. 20 жашка чейин жараткан берген жаштыгы, сулуулугу 20 жаштан нары биз өз аракет кылган жаштык сулуулугу. Суроо болсо бериңиздер, барыңыздарга кандайсыздар? Кимде бут жыт балаңыз 8 жашта, 9 жашта, кызыңыз 7 жашта эшикке чыгып, кроссовки менен эшикке чыгып ойнойт, буттары жытам калып атат, шлепкалар жытам калат, же сиздин жолдошуңуздун, же өзүңүздүн бутуңуз көбүрөөк машинкада отурасыз, швейцекте бутуңуз кечке бут кийим ичинде, кышында деле, жазында деле, жайында деле бутуңуз ошо терден өзүңүзгө жыт, жагымсыз жыт жакпайт. Же болбосо үйгө барып жууп алам да десеңиздер дагы, именно түшкөн маал бир жакка чыккансыз бут кийимсиз чечкенге уяласыз. Эмне десе бутуң жыттанат. Бул серия именно для обуви. Биз атайын эксперт сериянын для ног креми бар. Ал менде сатылып кетти. 209 сом, а бул 315 сом. Болгону. Көпкө жетет. Үйдө 5-6 адамга бизге могу жарым жылга жетти. Азыр акыркылар калды да, мен бир жумада бир жолдошумдун, баламдын, кызымдын бут кийимдерин сеип чаттым. Седин эртең мектепке кетет, түштөн келет, ошентип эле буттары кечке бут кийим ичинде жүргөнгө тердеп калгандан жагымсыз жыт болуп баштайт. Ушул спрей алыстан бут кийим ичине чайкап сеип коесуздар, и все, бир жумада бир. То есть бул бут кийимдин ичин көпкө жыттанбаганга сактап берет. Фаберлик аябай пайдалуу продукциялар аябай көп. Анан мен кызым 4 жашта, кызым 7 жашта, кызым 14 жашта дейги мындай чачына мындай шампунь алып атам, бирок жакпай жатат, чачы перхайт болуп кетип жатат, чачы бат эле майланып жатат. Ушул подростковый кыздарга, жаш улан кыздарга, жаш улан балдарга аябай подходящий мына ушул шампунь да. Ушул шампуньдан өтөмөр жок. Бул шампунь для всей семьи. 4 жаштан өйдө кетет. 4 жаштан өйдө шампунь, бул бальзам, маска 2 в 1. Эконун баасы болгон эле, бул 209 сом, бул 249 сом. Набор 458 сом экен набор. Консультант болуп катылсаңыздар 20% скидка. Азыр мен түз эфирде көрүп жаткандар, ким менин именно Фаберликке катталбаган болсо, профилде ссылка бар. Инстаграм каналымда ссылка бар, профилде. YouTube каналымда кирсеңиздер, ал жакта ссылка бар. Ошол жактан WhatsApp ссылка менен группага кирип туруп Фаберликке катталам десеңиздер, биз сиздерди онлайн 5 минутта каттайбыз. И все, личный кабинет ачып беребиз. Тему, Валберес сайт сыяктуу личный кабинет, товардын бардыгын 20% скидкамен аласыздар. Россия, Кыргызстан, Казакстан, Тажикстан, Өзбекстан, кайсы гана мамлекет болбосун, Турция болобу, Америка болобу, Белоруссия болобу, Россия болобу, кыскасы 42 мамлекеттик компания Фаберлик иштейт. И өзүңүздөрдү каттап коебуз. Россияда жүрсөңүздөр, Россиядан заказ кылып бересиздер. Россияда жашагандар Кыргызстанга туугандарына заказ кылып берет. Мен Жалал-Абадта туруп, бир туугандарым Бишкекте, Таласта жашайт, апам Таласта жашайт. Ошол заказ өзүмдүн намыма заказ чыгарып коем, алар барып ала алат да. Бул жерден сөз түрдө мындай мен Кыргызстанга барганда катталам деген нерсе болбосун. Биздики онлайн. Онлайн аркылуу любой точка зонага 42 мамлекетке заказ чыгарсак болот. Ошол. Мынакей могул шампунь питание восстановление. Могу шампуньма жакканы кызымдыкы
7 жашта кызым чачын кечке эле кармалай берет, чачын кой берип, распускать этет, эшикте ойногондо чачын кечке кармалай берет. Бүгүн тандыр самсыга барганда тандыр самсын жеди, чачын кармалап атат. Кыскасы ошондой да, чачы баткир дейт да. Өткөндө бир эжеда балам 12 жашта чачы перхайт болуп кетип алат, саңара деди да. Сразу ушу шампуньду айттым да, бальзам менен чогал, шампунь өзүм бербейм. Мен ар дайым шампуньду кардарларыма бергенде өзүм колдогондо шампуньду өзүм сатпайм, вообще сатпайм. И консультанттар мен угуп жатсаңыздар, ушул катан кетирбеңиздер. Сиз шампуньду берсеңиз, сиз ага нан эле берип койдуңуз да, мен нан деп койдуңуз. А биз нандын өзүн жей алабызбы? Жейбиз, оозубуз кургап кетет. Суу ичкибиз келет, да? Суу ичкибиз келет. Анан биз эмне? Эгер бальзамды өзүм берип койсоңуздар, сиздер суун эле берип койдуңуздар да. Суу ичерет, тамак жегиси келет, нан жегиси келет, кой тамак жегин келет, да. Ошондой эле бул экөө бири-бирине нан суудай, бири-бирине взаимосвязанный. Шампунь жаман эмес. Просто шампунь бул эмне кылат? Чачыбызды очищение кылып берет. Бетиңизге крем койбосоңуз эмне болуп кетесиз? Бетиңиз кургап, тартылышып кетесиздер, А эми бул дагы ошондой. Бул чачты жууйт, бул чачтын креми. Бул маска бальзам 2 в 1. Мынакей эже өткөндө кандай баланын чачы кандай болуп калсын, соон болуп калды. Мен кызым чачын ушу жерге чейин чачы бир жумада бир жуубуз, кармалай берет. Кечке чачын байлайбыз, бир күндө 5-6 жолу байлайбыз. И чачы бир жумага нормально жетип берет. Себеби ушул шампуньду колдонобуз. Объему 400 мг, бунуку 200 мл. Жыты дагы аябай приятный. Анан кийин эгер кызыңыздын балаңыздын чачы жалтырап турсун десеңиздер, ушунун фиолетовый крышкасы бар. Именно чачка сила берет, чачы түшүп атат, жалтырабай, тусклый десеңиздер, чередовать этип колдонсоңуздар. Бул восстановление кылып берет. Ал эми бунун фиолетовый крышкасы сила и блеск берет. То есть чачты түшүп кетпегенге, жана жалтыратканга жакшы берет. Кандай баланын колу бутун сөйгү кыска, анан кырсылдайт, ошо боюн өсүшүндө эмне алып беришим керек дейт. Ороз Алиева Дарихаим дейт. Молекулярный бат бар, 3 жаштан өйдө. Ада бүт витаминдер бар. Кальций, D3, A'нын түрү, B'нын түрү, йод, кальций бүт бар. Ада молекулярный бат бар Фаберликте. 30-60 штук күнүгө бир капсуладан 60 күнгө жетет. Ошол бар, анан кийин өзүңүздүн педиатрга көрсөтүп коюңуз деп айтам. Так, бул азыр мен кардарым улам 2 күндөн бери сурап жатат. Кел, кийип берем. 2 күндөн бери сурап жатат. Бул Пуртужур компаниянын легенда ароматтын парфюм бадасы. Бул мен азыр ачканга уруксатым жок. Запечатанный. Коробкасы укмуш, ичинде открыткасы менен, дизайнда бир өзүнчө бир керемет. Бул Пуртужур ароматы. Французский ароматка кирет. Стойкость аябай көбүрөөк, эфирный маслосы проценти көбүрөөк. Ушунун парфюм водасы бар, бул именно духиси. Так, заказ. Бул Айсел сериал витаминный тониги. Анан караңыздар, менин бутум аябай үйгө кечки убакыт келгенде бутум ооруп калат. Варикозум кантам артерияларда кантамырлар кеңейип бараткан, бул варикоздун уже пайда болушу да. Варикоздун алдын алгым келет десеңиздер, бизде атайын вена тоник крем бар. Бул болгон 135 сом, элестетиңиздер. Ит бекерде 135 сом, консультанттарга булар 107 сомго ушундайга келет. Артикулу бунуку 17-30. Бул мындай да. Мен силерге азыр туруп түз эфир өтүп атам. Бутун кадимки чачап бар. Кимдир бирөөсүздөр мектепте отуруп иштейсиздер. Бутуңуздар монтип отурасыздар салондап. Салон красотада иштейсиздер, же магазинде сатуучу отурасыздар, же швейцекте иштейсиздер. Деги эле адам баласы машина айдап баратсаңыз дагы биз сидячий эффекте бут эмне болуп турат? Ылдый салондап турат. Бутка бул нагрузка деген сөз да. Кош бойлуу айымдардыкы вообще нагрузка. Кош бойлуу төрөгөндөн кийин балаңды көтөрүп жүрөсүң. 10 ай 1 жашка толгончо баланы көтөрөсүң, бул да нагрузка. То есть нагрузка эмнеден келип атат? Вес кетип атат. Өзүңдүн весиң. Анан кийим аябай толук болсо, бою 170 сантиметр болуп туруп, весиңиз 100 килограмм болсо, 80 килограмм болсо, бул уже перевес. Сиз өзүңүздүн салмагыңызды күнүгө көтөргөнгө бутка аябай бул тяжесть берет да. Но вена тоник кечкисин именно тизеден ылдый тамагыңа чейин полный сүкөйсүздөр да. Бул вена тоник эме кылат. Усталость снимать этет. Бир күндө сиздин салмагыңыз бутуңузга берген оорчулукту бул кайра снимать этет. Эми көп аял заты эркек киши жалкоолор биз толтурабыз. Бутуңду жарым саат көтөрүп жаткан лең да. Бир күн кыласың, 10 күн кылбайсың. Бир күн кыласың, 10 күн кылбайсың. Анан буну просто сүйкөп коесуздар, кечкисин прям эртең менен турганда бутуңуздар өзүнчө эле мондай учат го.
Сөздер ушуну алыңыздар, бул эмне кылат? Варикоздун алдын алат. Ал эми варикоз барлар срочно врачка көрүңүздөр. Варикоз күчөп кетсе, кан тамырлар жарылып кетсе, баса албай каласыздар, буттан айрыласыздар. Варикоздун дагы хронический бар. Биринчи степень, экинчи, үчүнчү степень. Бир тааныш эже базарчыкта сатып отурат, кечке сидячий да варикоз учурунда кайдыгер карап койгон, үчүнчү степень деп туруп операция жол менен варикозду операция кылдырды. Уже бир бычак тийгени бул адамга бул аябай чоң нерсе да. Бир нерсе ооруп калса эле ошол жагын сыздатат да. Жаңгыр жаса сыздатат, оорутат, и бычак тийбесин эч кимге. Ошон үчүн варикоздун бул алдын алабыз. И, кстати, мынакей каблук ким кийгендер бар? Каблук көбүрөөк кийгендер сөзсүз түрдө ушуну дагы колдонуңуздар деп айтам. Суроо болсо бериңиздер. Карасаңыздар, мынакей, мен азыр силерге продукция боюнча айтып атам. Көп продукцияны өзүм да колдоном да. Адам качан өзү колдонуп, ошол продукцияны жан дили менен айтып берип жатса, мен сиздерге азыр түз эфирде нерсени айтам го. Ушугун эле мен кардарыма, 10 кардарыма барамбы, айтып чыгам. Товарды мына могу товарды колуна берип атамбы, буну ушундай кылып колдоносуз. Бул мынча жол жетет. Могу пятноводитель, ушул Суён сериянын, корейский серия Фаберликте. Порошогунун бул пятноводители. Мынакей, ол жакта 50 жол колдонууга жетет. Артында бүт бар. Окуңуздар майдаларды. Мынакей, ногул стиральный автоматтын жазып жүрөт бул жерде. Даже бул биздин порошоктордо стиральный автоматтын ичинде жана трубалар болот го, ошолорду датты бастырбайт. Биздин эң өзгөчөсү порошоктор Фаберликтики. Колгон жана колгондорду алабыз го бизчи, трубасы чирип кетпесин деп, андай колдонуштун да кереги жок да Фаберликтин колдонгондо. Эми караңыздар, ногу пятноводитель аппак кийимдерди дагы, өңү кетип калган кийимдерди кайра агарып берет, именно ак материалдарды. Цветнойлорду кайра өзүнүн өңүнө алып келип берет. Бул кан, варенье, йод, зеленка, кыскасы тамактан калган бүт жырбы, кыскасы ошонун баардыгын терден же туз болуп калып саргайып калат го, колтук, артыңыздар, ошонун баарын өңүнө алып келип берет. Көбүнчө эркектердин байкасаңыздар, далдары тердей берет, анан ушул жактар күйүп калат, туз болгон үчүнчү. Даже ошолорду да сон кетирип берет. Сандыкка салып койгон кийимиңиздер өңдөрү бузулуп калса, чылап койсоңуздар сон. Майлыкты, особенно майлыкты 15 мүнөт эле мене агарып берип коет. Чылап койсоңуздар ысыксыга. Варикозунда бар, кандай бат ичсем жакшы тез результат берет турган артикул код айтып коюңузчу дейт. Именно варикоздукун мен батты билбейм. Варикозду кетиргенге больницага көрүнөбүз. И ошол лечение алгандан кийин варикоздун алдын алыш үчүн именно для тяжести ног кремдерди постоянно колдонуп, бутты өйдө көтөрүп, сизге варикозго берген жана бут балет го, ошону таанып жүрүш керек. Менки бир тууган эжемдики ошо варикозу жаңы пайда болуп баштаганда эле ошо венотоник кремди колдонот, аябай эме кылат. Особенно беременность пайда болгондо эле буттар ооруй баштайт да. Всегда ошол көп кызмат кылса дагы буттар кечке ооруп калат. Анан для снятия тяжести кремлянокду кое алат. А то варикоздун жандай уже кан тамырлар жайылып кетсе, бул уже жана степеньге бөлүнөт экен. Биринчи, экинчи, үчүнчү степень хронический деп да кетет. Баатын точно билбейт экенмин. Ошон үчүн мен ачык эле айтам да, билбегенде мен айтам. Демек мен мону скриншот кылып алайынчы. Мен ошол продукцияны изилдеп көрөйм. Всё. Но пятноводитель, мындай крышкасы, фольгасы жок эле келет. Фольгасы болсо бул ным тартып калбаш үчүн атайын компания ушундай чыгарган. Ложкасын дагы мурун ичине салынып келет болчу, ложкасы салынбайт, ичиндеги консистенциясы бузулбасын деп. И мына бул бизге 50 жол колдонгонго жетет. Анан дагы айтайын, биздин идиш жуган каражаттар, порошоктор, кийимге арналган нерсенин баардыгы 0 жаштан өйдө кетет. Балдарыбыздын ден соолугуна аябай коопсуз продукциялар. Так. Ушул сериянын бизде мынакей көк порошок бар го, көк пятноводитель. Ошол сериянын бул спрей пятноводители. Ногу спрей пятноводитель башка функцияны аткарат, порошогу башка функция аткарат. Бул на скорую руку. Буну мен ким алды дейсизби? Буну менин үйдүн жанында швейцек бар. Жандай аялдардын бюстү, өйдөңкү бюсттерди тигет, бюстгальтерлерди. Анан кийин жана товарды тигип жерге түшүп калат, урум калат го, кир болуп калган жерлерге ушу пятноводитель сээп туруп колдонушат да.
аябай барктап колдонушат да. Өткөндө бирөөнү алышкан, дагы бирөөнү заказ кылышты. Анан бул жаш эрмек айындар, коляскаңыздар кир болуп калат. Сеп сөтүр кир жеринде сеп нымтракны ачып койсоңуздар сонун кетет. Рубашкалардын жакалары бат кирдеп калат, жеңдери кирдеп калат. Калган жактар таза. Сеп койсоңуздар, нымтракка ачып койсоңуздар, развод калбайт. Мен окуучу кезимде эсимде кышкы курткалар аз калды балам. Кышкы курткалардын жакасынын ичи минте болуп болчу да, минте болуп тур. Ичи кир болот болчу, жеңдери, төштөрү кир болот болчу, чөнтөк салган жери кир болот болчу да. Анан кийин ошол кир болуп калганда биз эмне кылат болчук? Мен үйдө кир самун менен биз жуйт болчук да. Бир сыра жууп, анан таза болуп калат да, кайра артынан сүрүп коебуз анан. Ошол күнү жаңбыр жаап, кар жаап калса, кадимкидей кир самундар агат болчу да, курткаларыбызданчы. Уялып акыр мынтип арчып коесуң да. Подростковый моментте эсимде да. Анан кээде кургак калат болчу да. Ал эми бул бир аз сеп болсо, нымтракка менен сүрүп койсоң, сонун тазалап коет. Курткаларды, особенно жаңы кийимге тамып калса, же болбосо носкилердин тамандары стиральный автоматка салганда кири кетпей жатса, сеп коесуздар, жарым саат мурун стирка саларды, анан салып коесуздар. Бир кыздыкы ошо кафеде жашынакы курткасы менен иштеп, суукта иштеп, өзү кафе иштеп болчу, анан кийин монда майлар тамып калыптыр да курткасындачы. Анан стиральный автоматы жок болчу да, анан боюнда болчу, анан кел анда мен автоматыма жуалдап ошто жашап жүргөндө Назгүлгө мынтип Самаража ушул пятналар кетпей жатат дегенде, анан давай мо спрейди себебиз дегенде, спрейди сепкенбиз. Жарым саат анан бир аз коос менен да мыжыкканбыз, кичине жардам берип, анан стиркага салганда курткасында пятналар жок да. Көбүнчө майдын жандай курткалары, жандай пошовка сыяктууларда, особенно жана итальянский көйнөктөр болот го, апаларыбыздыкы шифондогондой, ошолор кетиш кыйын го. Бир жолу апама биз 8 миң сомго жашынакай шифон итальянский көйнөк алып бергенбиз, анан кафеден май таңгыз алган экен. Анан кантип кетирем деп апам башын катып жүрүптүр да, кантип кетирсем депчи, кетпей коюптур кол менен жууса. Анан Фаберликтин пятноводителин чылап койду, но спрейден да септи, кол менен бир аз мыжыгып жардам берди, кол менен жууду, сонун кетип калды да, сонун кетирет булар. Анан дагы ошо айттым го, кышкы курткаларды тазалап тряпка менен сүргөндө эште жаңбыр, кар жаса дагы самундай болуп чыгып акпайт да. Разводда калтырбайт. Аябай сонун пятноводитель. И ушунун баасы болгон 135 сом элестетсиздер. Каякта жүрөсүздөр, Фаберликке катталыңыздар. Өзүңүздөргө иштебейм десеңиздер, өзүңүздөргө скидка менен да алып турганга катталыңыздар деп айтам да. Только для себя. Ойлобоңуздар, Фаберликке мен катталсам адам катталыш керек. Ар ай сайын заказ кылышым керек деп. Жок. Өзүңүзгө катталдыңыз. Бирок ставкасы бар. 1080 сомдон жогору заказ болуш керек, чтобы доставка болуш үчүн. Любой магазинен заказ кылсаң, даже кафеден пицца заказ кылсаң, гамбургер заказ кылсаң, свыше 600 сом деп айтат алар. Биз ага макулбуз. Анан Фаберлик эле 1080 сомдон өйдө заказ кылса, дейт да, 1000 рубльдан өйдө десе, жок дейт да, анда акча жок дейт. Анан 1080 сомдон өйдө заказ кылсаңыздар, компаниянын логистикасы чыккан, товарды доставка кылып берип баштайт. Анан кафеден 600 сомго заказ кылса биз, ой, нормально, бесплатно доставка экен дейбиз да, нормально деп кабыл алабыз. Ошондой эле Фаберликтики бул аябай сонун, болгону 1080 сомго заказ кыласың. Доставка компания Кыргызстандын любой бурчуна, Россиянын любой бурчуна, кайсы гана мамлекетте болсун доставка жасап берет. Көрдүңүздөрбү? Ушундай продукцияны заказ кылганда катталдыңыздар, бир жылда бир жол заказ кылсаңда Фаберликте өчпөйсүң. Элестетсиздер, бир жылда бир жол заказ кылбайбыз да биз. Ай сайын порошогубуз түгөнөт, зубный паста түгөнөт, кол крем, шампунь түгөнөт. Улам түгөнөт атпайбы? Мага жакканы Фаберликте. Мен заказ кылам, үйдө кыштын кычыраган суугунда, жайдын эле ысык чилдесинде сыртка чыккым келбейт го. Жазында, күзүндө жаңбыр жаса сыртка чыккым келбейт. Магазин кыдыргым келбейт. Ушундай мага жагат, үйдө отурам. Түндө круглосуточный 24 саат иштейт сайт. Заказ кылам. Товарым келген күнү уведомление келет. Заказың келди деп. Приложениядан каласаң телефон сообщенияга, электрон поштадан каттасаң электрон поштага келет. Ваш заказ доставлен, пункт выдачи. Забирайте, к оплате мынча сом дейт. И барып туруп заказын төлөп барып алып аласың. Көрдүңүздөрбү? Ар бир, мисалы мен Спутникте жашайм, Спутникте 3 остановкалары склад бар. Жумасына 2 жол доставка чейин кылып турат. То есть ушундай да, ар бир пункт выдачалар розыгрыш ойноп атат. Сен заказ кылган үчүн розыгрыштарда болуп турат. Компаниянын өзүнүн белектери бар. Өзүңө 20% скидка менен аласың. Анан мага да жакканы, компаниянын консультант болуп катталсаң, бизде айна розовый алып берчи, улан партасында бумаганы. Бизде атайын консультанттарга личный распродажалар бар.
логин пароль барларда бизде компания бир айда бир жолу сонун ушундай 50% купондор 70%ке чейин даже компания өзүнүн путевкаларга чейин ойнотот. За то, что покупка кылып турган үчүн эле бир жылда 5-6 жолу болуп турат. Сонда ошон үчүн ким катталбаган болсо, менин Instagram каналымда, YouTube каналымда, профилимде ссылка бар. Ссылканы өттүрүп Фаберликке катталам деп жазсаңыздар, 5 мүнөттө онлайн каттайбыз, акысыз. Товарды өзүңүздөргө 20% скидканы алып турасыздар. Мындан кийин могу купон менен Ногул крем 839 сом турат, детский крем. 3 жаштан өйдө мен кызым, балам, 18 жашка чейинки балдарыма кандай крем алсам болот? Беттер кесилип өрөт, чакалай болуп өрөт, кургай берет, кубарып кетет, тартылышат беттери, күндөн күйүп кетип атат. То есть күндөн сактоочу крем барбы десеңиздер, Ногул 3 жаштан өйдө для нежной кожи 18 жашка чейинки. Ушул крем каталогдо 839 сом. А мен буну купон менен канчага алдым дейсиздерби? Мен чеги азыр ал жерде жок окшойт чекте. Мен буну где-то бир 480 или 520 сом алдым да могу кремде. Купондор менен аябай выгодный болот. Могул Доброгенди мен силерге азыр айтам, бул каталогдо 1785 сомдон чыгат. Обычный скидка менен аябай сонун скидка алып чыгарганда компания 1250 сомго чыгарып бул каталогдун баасы. Мынакей үйдө 4 уда балдар менен жыргап онлайнда иштейм да. Мен азыр могу Доброгенди Жомол чекте, башка чекте экен. Доброгенди мен 100 балл жапкан консультанттарга 70% скидка бир товарга берет. 100 балл жаптым, кийинкиде 70%. Могу Доброгенди 800 или 920 сомго алдым да, жарым баасын алдым. Элестетиңиздер. Мындай да, жана кафеде официантка болуп иштесең, ошол кафенин тамагы са бекерде сезилет да. Ну, комфортно тебе. Комфорт создавать берет. Ошол жерден отуруп алып өзүң түштө кечкисин тамактанасың, же тамакты ошол кафеден бесплатно берет. И ошол кафенин тамактарын көрүп, сага мындай башка кафеге кирсең, мындай бесплатно эле көрүнөт да. Ошондой Фаберликте катталып алсаңыздар, өзүңүздөрдүн продукцияңыздар жөн эле бекер болуп калат. Өткөндө мен биринчи кош нежема катталдым. Биринчи заказын 2000 сомго заказ чыгарды да. Өзүн эле 2000 сомго. Ага чейин каттала электе, ой, Фаберликте кантип заказ алам деген да. Анан өткөндө мага жазат Гүлизе же, Самара мен дагы заказ чыгарып койдум дейт да. Карасам, каталогдун баасы 3300 сом, төлөй турган баасы 2600 ушундай сом экен. Купондор менен да колдонуптур да, айтты да. Эже бул заказ алдыңызбы десем, жок, өзүмө дейт да. Бир эле адам өзүн эле алып атат. Керектүү продукция бул жерде аябай көп. Дом серия, уход за волосами, кыскасы витаминдер, бут кийимдер, колготкилер, очкиге чейин бүт бар да, сумка, кошелек, детский 0 жаштан өйдө атайын уход сериялар бар, гигиена бар, витаминдерди бар да, толтур ассортимент. Аны өзүм эле алдым дейт да. Айтып атам, Гүлзеже көрдүңүзбү? Сиз өзүңүзгө алып отуруп эле 500 сом скидка болуп атат сизге. Сиз ушук эле сиздин туугандарыңыз бар да, алар да алып атат да башка жактан. Ошолорго эле мен Фаберликке катталдым десеңиз, аларга заказ чыгарып берип турасыз. Эки тууганыңыздан алсаңыз 1000 сом чөтөңүздө калып атат. Ошол 1000 сомго сиз өзүңүзгө продукцияңыз бекер болуп калат ба десем, туура деди да. То есть жана мен Фаберликте иштегенге баарыма бекерде сезилип берет да, ошон үчүн катталып, өзүңүздөргө бул мынча сом экен, ала албайм деп өзүңүздөргө мындай лимит койбостон, лимитиңиздерди кеңейтиш үчүн Фаберликке катталыңыздар, Так, анан дагы Ногул помадалар көрсөтөйүн силерге. Бизде сонун помада чыкты. Сонун тин помада. Азыр бизде эмне тренд болуп атат? Азыр мен каникулда 4 бала менен үйдөмүн. Кызычка көңүл бурбаңыздар. Кичинекей кызым азыр мен шымымдан кармап турат. Мынакей, бизде тин помада чыкты. Азыр эмне мода болуп атат? Жана кореянка кыздардын өздөрүндө сонун го мындай. Оозуна койгондо помада матовый, анан сочный көрүнүп турат да, мындай кетпегендей. Бизде монда тин помада чыкты. Bunun iki öңü бар екен. Мен азыр бир өңүн көрсөтөм силерге. Так. Трюфель, анан барсала деген бар. Могу трюфель эко заказ, буну ачпайм. Мен кардарлардын заказдарын бирөө көрсөтчү десе да ачпайм. Всегда ачпайм. Себеби бул аманат. Кардардын заказын өзү ачат. То есть эч кандай бирөөгө ачканга уруксат бербейм, өзүмө да уруксат бербейм. Азыр Ногул мен өзүмө заказ кылдым. Бул эме Марсала өңүн заказ кылдым. Могул тин помадалар мындай экен да. 1 тонн койсоң, оозуңа чуть-чуть эле эмес, өң берет экен, 2 жол койсоң ошо көрөт. Ойлобоңуздар, өңү мындай эмес. Просто свет ушундай экен идиштин. Бул Марсала өңү.
Bunun жыты башкача экен. Трюфельдик эмне арбузга окшош болчу. Буну оска койгондо карасаңыздар. Мына. Сиздерге коюдай эле көрүнүп атпайбы? Буну оска койгондо пальчик менен коет экен. Мына. Оска көрдүңүздөрбү? Мындай сыйгабактай болот атабы, же кореянка кыздарында, Алар помаданы оозуна жаңы койгондо ушундай болот го. Мына. Көрдүңүздөрбү? Бул стойкий помада. Оозда помада канчалык көбүрөөк турса, монтип дамдаганда жана мороженое дамдаганда сладкий болот го. Нурлан акырын бол. Нурлан акырын бол. Жана мороженойдо бир жолу вкус жегенде таттуу болот го. Бул да ошондой вкус да. Азыр мен астыма бир эле слой койдум. Могу помаданы 2 слой менен койсоңуздар, андан да көбүрөөк эффект берет. Буну оозго койгондо көрдүңүздөрбү? Пальчик менен коебуз. Пальчик менен койсоңуздар, кисточка менен эмес. Мына. Анан оозго койгондо мына көрдүңүздөрбү? Асты матовый эле болуп калды да. Стойкий помада. Дагы буну көбүнчө билесиздерби, канчалык помада стойкий көп болсо, ошончолук оозду кезет да, билинбеген мененчи. Оозда картайат. Ал эми бу да гиалуроновый комплекс менен бул. Оозду кургатпай турган. Стойкий, бирок кургатпайт. Азыр караңыздар. Мен астыма бир эле слой кылдым. Мынакей оозго койгондо, могу азыр мен помаданы өткөндө мондай аз колго оозго сиңгенден кийин кетиш кандай десем мындай сразу кетип калбайт да, помаданы кол менен сүрүп койсоң кетип калат го. Бул андай помада эмес. Мага азыр жегенде жана жегим келип кетет экен да. Мындай сонун, аябай таттуу. Азыр мен колдонгон помада бул Марсал өңү 413-83 артикулу. Ал эми бул 413-82. Бул трюфельдики. Байкадыңыздар, э? Азыр ол жерге карасаңыздар. Оостукта бир аз кургасын. Оозго койгондо мындай эме да, мага жакканы нежный экен да. Мен көбүрөөк слой койгонго ошого көп да жүгүрбөйт, карасаңыздар. Как будто жана монтип алсаң, колуңа жугуп кеткендей ощущение болуп жатат менде. Бирок монтип кол менен алганда кол көп деле мындай булганбайт экен да. Вкусу сонун экен. Жегиңе эле келет го. Всё. Мен сиздер менен заказдар менен бөлүштүм. Кстати, бут кийимдер боюнча айтып аткам, мына. Ногул кеди бизде, Фаберликтин кеди. Бул биздики кроссовки. Бул кеди кроссовки. Бул сеточный на лето. Ал эми буну летом да кийсе болот. Мен буну стиральный автоматка жудум, таптаза болуп калды да. Бул кедини менде кызыл өңү да бар. Ногул кедиларыма жакты да. Классика менен да кете берет экен. Особенно оронгондорго дагы любой кийим менен да жарашат экен, мага аябай жакты. Ушунун красный менде бар, анан ушул өңүн алгам, универсальный. Да толтур оттеноги бар. Хакиси бар, красный бар, белый красный полоскалар менен, синий белый полоскалар менен түр-түрү да, кээбелерки болору дагы эки разный цвет экен. Фаберликте мен сиздерге азыр бут кийимдерин көрсөтүп атам. Гигиенаны, уход за волосами, ден соолукка байланыштуу витаминдерди, аял кишилердин көйгөйүн чечүүчү ароматтар бардыгы бар да. Анан ушул эле продукцияны өзүңүздөргө алып турганга эле катталсаңыздар да болот. Сөзсүз түрдө мисалы мындай да, Фаберлик компаниясында 3 мүмкүнчүлүк бар да. Биринчиси, продукцияны только өзүң эле алып тур, потребитель катары. Экинчи, продажа менен иште. Өзүң колдон, тааныштарыңа сунушта, алардын продажадан сен өзүң косметикаң, өзүнүн карман расходуң акча лишний болуп турат. Ал эми үчүнчү мүмкүнчүлүк бул команда куруп иштеп. Продукцияны андан да көбүрөөк жай деген сөз да, көбүрөөк жай. Мен ошол 3-чү сферада иштейм. Ал эми 3-чү сферада иштеген адам сөзсүз түрдө өзүнө алып турат, продажа менен иштей берет, команда кура берет. Бүгүнкү күндө мен 4 уда балдар менен декретте отурган айыммын. Только онлайнда иштейм. Сыртка чыкканда бир айда бир 2 жолу базарга барып калбасам, а так мектеп, садик, үй, бала бакча, магазин, аптека, мусор төкмө, ошонтип эле үй тегеректе айланышып жүрөм. Көбүрөөк үйдө отурам да, үйдө отура алып, ар 21 күн сайын Фаберликтен азыркы күндө 21 күндө кирешим 60, акыркы айлыгым 62.625 сом чыкты. Ушул продукцияны эле сунуштай берем. Клиенттерге для себя алгандарды каттай берем. Бул бизнесте мен да өзүмдү сынап көрөйүнчү дегендерге үйрөтөрүм. Ошонтип эле Фаберликти кечке. Анан ойлогоңуздар, Фаберликке катталып сага акча берет, бул арам деп жүрүш десеңиздер, жаңылыштык кыласыздар да. Бул жерде мээнетиңди кандай мээнет кылсаң ошону аласың. Прям бул жумушту мен уже жон тери менен сезгем. Азырга чейин сезип иштеп келем. Иштесем алам, иштебесем жок.
Сен 1 жыл иштеп койдуң, анан мына сага акча деп как будто элдер ойлорот да, бул акча туйт депчи. Жана ломбардка акча аласың, алтын өткөзөсүң, машинаң өткөзөсүң, үйдө өткөзөсүң, анан кийин акча туй берет го, бербесең туй берет. Адамдар ойлойт да, фабрикликте иштесең эле 10 адам каттап койсоң булар акча туй берет деп ойлойт да, жок, тубайт. Бул жерде сен жана фирмаларды билесиздерби, торговый фирмаларды. Айлана томат бар, порошоктор бар, жана Хагес памперстер келип аткандар. Магазинден сиздер продукт алып келесиздер. Аларды кимдер алып берет? Алар базарда барып уктум алып келбейт. Аларга торговый агенттер жана магазин менен жүктөп алып келет го. Товар алып келатат. Товар алып келатат. Оборот жүрөт атат да. И ошол аркылуу торговый агенттер айлык алып атат, супервайзерлер алып атат, грузчиктер алып атат, шеф алып атат, дагы эмнеси? Ушинтип грузчиктер алып атат, водительдер алып атат да. И ошол обороттон аларга айлык чыгып атат да. Ошондой фабрикликте дагы сен консультант болуп катталдың. Сен ортодо клиент алып баратасың продукцияны, ортодо сен гана бул завод, бул кардар. Ортодо сен эле не болуп атасың? Посредник болуп атасың. Ортодо товар жеткизүүчү сенсиң. Көрдүңүздөрбү? И продукцияны жеткизип сатсаң, сен пайдасын көрөсүң. Фабрикке катталып туруп, 100 адам катталып туруп, бир да оборот жүрбөсө, кечирип кой, айлык чыкпайт. Ошон үчүн бул жумушта обороттон айлык чыгат да. Оборот болбосо айлык жок фабрикте, ойлобоңуздар. Жана азыр толтура фирмалар, компаниялар чыгып атат. Акча киргизесиң, ой сен фабрикте болуп товар сатпайсың дейт да. Болгондо катталып кой 30 000 сомго. Сен 2 адам чакырып коесуң, болду. Товар сатпайсың дейт. Кайсы акча жүрөт ал жерден? Кайсы адамдар акчасы эле жүрөт. Товар жок. Компания товар киргизбей атат. Демек алар адамдардын акчасы эле жүгүрүп, бул каржы пирамида. Көп адамдар ошентип эле акчага утулуп калып атат. Компания фабрикте продукция бар, 10 000ден ашык ассортимент. Компания айтып атат, сен акчаны продвижение кыл, товарды продвижение кыл, команда менен оборот жаса, и ким канча оборот жаса ошонун айлыгын төлөп берет. И 62 000 сомду мен бир күн иштеп да эртесин алып калган жокмун. Компания фабрикте мен 2025 жылы сентябрь айында 4 жыл болот мен иштегенмин. 4 жылдан бери мен жана мектептин мугалим не кылат? 1 сентябрда жумушка кирет, 30 сентябрь иштейт, анан айлыктар түшө баштайт. Туурабы? 15 күн иштеп атканда айлык түшпөйт, 27 күнү айлык түшөт. Көрдүңүздөрбү? Иште да алып атат. Фабрикте да иштейсиң, аласың. Мектепте мугалим сентябрь иштеп, октябрь иштеп, ноябрь иштебей койсо айлык алабы? Ноябрда. Албайт. Фабрикте сен сентябрь иштеп аласың, октябрь иштеп аласың, ноябрь иштебесең албайсың, кечирип кое албайсың. Чоң команда куруп койсоң да албайсың. Седенде компания личный продажа да карайт, и жана курган системага да карап, товар обороттон айлык төлөп берет. Мынакей менин командамда айта кетейин, Динара 23% кармады. 21 800 сом айлык чыкты. 3 000 балл кармады. Анын астында 19% Наргизеже бар, 18 500 сом алып атат. Разницасы 3 000 сом эле болуп атат. Демек оборотун Наргизеже көп сатат, ошонун оборотун Наргизеже көбүрөөк айлык алып атат да. Динара кылган жумушун айлыгын алды. Ошон үчүн компанияда иштеген сөз түрдө иштейт. Анан сиздерге айтам, мен ушул ар дайым Инстаграмга кирген сайын эле айтып берем да. Каржы пирамидалардан алыс болуңуздар. Катталсаң 5 000 сомго, 10 000 сомго, 15 000 сомго, 20 000, 30 000, 50 000 сомго катталасың, товар сатпайсың деген компанияны уктуңузбу? Болду, качыңыздарды айтам. Булар каржы пирамида деп коет, адамдардын акчалары жүгүрөт. Биринчи келгендер акчаны алып илип кетти, ылдыйкы келгендер утулду. Биткоин деле ошондой эле, чоң эле аталар, чоң апалар интернеттен көрдүк го, ютубтан, акчам утур идим, 1000 000 сом салгам, акчасы жок калды. Көрдүңүздөрбү? Ал жакта адамдардын акчасы эле жүгүрүп атат, товар жок. Ошон үчүн продукциясы азыр мо Greenleaf'ти айта кетейин, Greenleaf'тики дагы продукциялары Greenleaf кайсы болуп атат? 30 000 сомго катталган, туура эле айтып жатамбы? Greenleaf 30 000 сомго катталасың дегендер. Бир тааныш айтты, 30 000 сом катталды мага былтыркы сентябрда сунуштаганда. Жаз мезгилинде айттым, мен аны адан аны токтоттум деди да. Себеби дегенде уже жана башында билинбейт да, акча адамдар киргизип атат. Нормальный көрүнөт, анан кийин уже жана эки жакты баланс кармаш керек, бинарный деп коет да, эки баланс болуш керек. Бул жагында 10 адам болсо, бул жагында 10 адам болуш керек.
ошондой да. И ошол баланс болгондо акча төлөп берет да. Бирок үстүңкүлөр алып калса, астыңкылар албай калат. А все 28 миңге катталат. И ошолордун товарлары мындай товарында Greenleaf деген аты жок. Мен бир продукциясын мага бир эже личкама сунуштады да. Продукциянын аты жок экен. Мен аны эми сүрөттө скриншот кылып туруп Google'дан перевод кылдым. И бул жагын ойлодум да, Greenleaf'те жазылат экен десем, жок, жазылган жок Greenleaf'те. Мына для рук деп турат да. А мына могул жерден именно мондай продукцияга дагы товардын атын чыгарганга да билесиздер канча деген документтер керектелет да. Бизде деле Кыргызстанда уход за лицом кремдер чыгарат да, бирок кайра эле жабылып калып атат да. Себебинен дальше продвижение болбой калып атат. Банкротко учурап калып атат да. Анан мен ушул жашыма чейин, 35 жашыма чейин компаниялардан эки гана сетевой компания иштедим. Студент кезимде Oriflame компаниясында иштегем. Андан кийин декретке чыккандан кийин 2016 токтотком да. Ошол учурда менде аябай оор абал болгон. Ошондо мен токтотуп 2021-жылы кайра сетевой тармакка келдим. Бирок экинчисине келгенде мен Faberlic'ти тандадым. Себебинде базы доступный. Адамга керектүү эң арзаны бизде 49 сомдон башталат продукциялар бизде. 49 сомдон эң кымбаты ушул ароматына. Эң кымбаты ушул аромат бизде. Эң кымбат аромат эмес, эң кымбат продукция биздики эң кымбат 4200 сом турат. Эң кымбаты. Андай, то есть бул эмне? Арзан жаман эмес. Бул Кыргызстандын зарплатасына ылайыкталган продукция. Биздин продукция Европа мамлекеттеринде кымбат турат. Ал жактын айлыгы андан көбүрөөк. А биздин Кыргызстанда рынокко бул аябай доступный багы. И мен аябай сүйүнөм, бул российский компания. Россияны биз илгертеден билебиз. Ата энеберибиздин ушу сөз бар да. Российский депчи, сапаттуу деп. И бул сапаттуу продукция. Илгертеден биздин апаларыбыз российский, мисалы мен эле бүгүн кызыма бут кийим алып келдим, 2 жаштагы кызыма. Российский сандалия алып келдим да, до сих пор мындай качество кетпейт да. Ошон үчүн компания Faberlic бул Россиядан чыккан, 1997-жылы Кыргызстанга 2003-жылы келген, 2003төн бери Кыргызстанды кыйрап калган жок. Күндөн күнгө спрос көбөйүүдө. Азыркы учурда биздин Faberlic'тин иди ушуган каражаты бир деп санадымбы, бир продукция сатылат экен, иди ушуган каражат элестетесиздер. 2 дедимби? 1, 2, 3, 4 дедимби? Уже 4 секундда 4 иди ушуган каражат кетти, уже сатылып. Элестетесиздер. Мынакей помадан караңыздар, Каты-каты кылганда, көрдүңүздөр, сом экен помада. Болгон 209 сом помада. Элестетесиздер, 209 сом. Мен кичинеле койдум. 3,5 грамм объему. Дагы деле минткенде мороженое, сладкий мороженое жегендей эле дамды экен. Жегиң эле келет го помаданы. Так, бунун объему аз балам бүтөйүн деп калдым. Ошо 3 грамм да. Так канча минут? Ошо. А мен маалыматым бүттүм. Ал суроолорду карап туруп жооп берейин. 2 мүнөт калам, 2 мүнөт калды. Суроолорго жооп берип эфиримди жыйынтыктайын. Ушул эфирди YouTube каналыма сактайм. Ар дайым сиздер менен Instagram баракчаман түз эфирге чыгып турам. Сөз түрдө. Мен бетимде, кстати, Faberlic'тин кушону гана коюлду слегка. Мен ушул күнгө чейин Instagram'дан маскалар менен чыккан жакпайт. Өзүм кандай болсом ошондой чыгам да, өзүмдү кабыл алам. Анан сул эмескесин дегендер ал адамдардын өзүнүн мнениясы. Мен өзүмдүн болгон түс бөлүмү менен чыгам, кстати, ошондой айта кетейин да. Анан да оозун чоюп сүйлөгөндөр бар, Faberlic'ти иштейт экенсиң, анан өзүң кара албайсыңбы депчи. Ар кандай адамдар бар. Саламатсызбы? Мен Faberlic компаниясына келген 3 ай болуп калды, бирок эч ордума жылбай, адам таппай, такыр эле кирешиге чыга албай атам. Мага толук маалымат бересизби дейт. Команда Бриллиантыда Батырханов Мирлан агайдан YouTube'да сабак бар. Директоруңузга жазсаңыз, Элеман деп кирип атат бул жактан. Жазсаңыз сизге логин, паролун берет. Ошол сайттан толтура сабактар бар. Бесплатный эле сабактар. Ошол жактан бүт нөлдөн акысыз үйрөнсөңүз болот. Биз деле ушундай шампунь алганбыз дейт. Сонун Гүлнарайым. Все. Суроолор жок экен. Кудайым буйрса сиздер менен ушинтип Instagram баракчаман түз эфир. Кудайым буйрса 11 май каникул бүтсө, 12 май ушул Instagram каналыман жаңы каталог боюнча таанышуу эфир болот. Анан дагы мен Faberlic'тен команда куруу, кантип адам чакырат, кантип ал менен иштешет, ошол боюнча менде аябай көп сабактар бар. И ошол сабактар кайрымдуулук багытында болот.
мен түз эфирден эле открытый эле чыгып берем. Просто сториске белгилеп турам. YouTube каналыма да киргизип коем реквизиттерди. Мен Кудайым буйрса ошо Жалал Абад шаарында Дом Малютки карылар үйүнө чогулган акчага продукт алып, канча түшсө ошонун бардыгын и ошол жака кайрымдуулук жасайм десеңиздер, мен түз эфиринде активдүү катышып туруңуздар, сөзсүз түрдө бир күндөрү мен жарыялайм. Себебинде мен ниет кылгам, май айында кызым садикке барса, уже кичине колум бошоп калат экен да. Ошол. Бул көптөн бери менин ниетим, былтыр мен курс ачканда, ошондон кийин мен акчага курсту сатпайм дегем негизи. Мындай менин табитиме жакпайт экен негизи. Анан ошол курстан түшкөн акчанын 50% 23 000 сом благотворительныйга кеткен да, 46 000 сом ушундай түшкөн. Ошон 23 000 благотворительныйга кеткен. Кудайым буйрса, ошол нерсени баштайм, бирок 50% дейм ошол түшкөн акчанын бардыгы кетет. Ошол. Буну донат деп коет, билесиздерби? Донат. Акысыз сабактар. Жана донат деген мындай да, мисалы биз тойлорго барабыз да. Тойго барып, бирөө өзүнүн өнөрүн тартуулайт го. Аккордеон менен ырдайт, же тытып сонун билет кичинекей балдар. Анын кулактарына акча кыстырат, чөнтөктөрүнө 200 сом, 1000 сом салып коет го. Бул донат деп коет да. Адам улан коет. Адам дагы бир мүнөт. Адам өзүнүн ыраазычылыгын билдирет да. И адам берди, 200 сом кыстырып койду кулагыначы. И ал чын жүрөгү менен ошол адамга ыраазы болду да, донат деген. Ыраазы болду. Разы болду, кыстырып койду кулагын. Өзүнүн өнөрүн көрсөткөн адам не болду? Ал дагы өнөрүн өркүндөткүсү келет. Поддержка деп коет да. Донат деген бул адамга поддержка берүү. Ошон үчүн мен сиздерден да поддержканы күтөм. Буйрса мен сабактарымды 12-май эмес, 13-14 майларда баштаганда сөзсүз түрдө айттырбастан эле донатчыда бересиздер. Мен Instagram сторисиме сөзсүз түрдө реквизиттерди калтырып турам. Анан дагы публикацияга закреп кылып коет окшойм донат боюнча. Ошол. YouTube каналыма дагы и Instagram каналыма дагы. TikTok каналды пока түз эфирди пландай элекмин. Эми Кудайым буйрса, кандайсыз? Кудайым буйрса, сиздер менен Instagram баракчаман Фаберликтен түз эфир, бизнес багытында, сатуу багытында Instagramда кантип алып барам, кантип өзүм ушунча подписчикти нолдон, эч кандай таргет кылбастан, бирөөгө реклама кылбастан 70 уже 80 миңге жетейин деп калдым. 77 000 подписчикти кантип топтодум, ошол боюнча бөлүшөм. Азыр TikTok'ту нолдон баштадым. Бүгүнкү күндө 2300 подписчик болду. YouTube'дан 2900 подписчик болду. Бир YouTube каналымда 29 000 подписчик бар. Бир YouTube каналымда 23 000. Бир YouTube каналымда почти 3 000 подписчик бар. Башка YouTube каналымда ада 2300 подписчик болоюн деп калды да. Ошолорду мен кантип топтоп жатам, сиздерге сөз түрдө ушул Instagram баракчаман түз эфирден бөлүшүп турам. И дагы Кудайым буйрса ниет бар. Дагы кичине бошоп калсам, өзүм окуган китептер боюнча түз эфирден мага бул аябай жагат. Негизи психологиялык сабактар аябай жагат. Кудайым буйрса аны дагы сааты чыкса сөз түрдө түз эфирде бөлүшүп турамын. Анда эмесе, эми ошентип мен Instagram баракчаман ар дайым мени түз эфирде чыгып калганды күтүп туруңуздар. Сөз түрдө каналыма, баракчама катталып, колокольчик басып коюңуздар, уведомление и өзүңүздөрдүн таанышыңыздарга жөнөтүп коюңуздар. Анан ким ушул эфирди көрүп Фаберликке катталбаган болсо, профилде ссылка бар, YouTube каналында да ссылка бар. Ошол жактан WhatsApp группа бар, ошол менен өтөсүздөр. Фаберликке катталам десеңиздер, биз сиздерди каттайбыз. Ал эми уже катталып заказ чыгарып жүргөндөр жазбайбыз. Ал эми Фаберликке катталган 3 ай мурун, бирок катталып бир да заказ чыгарбагандар жазсаңыздар болот. Катталып заказ кетиргендер уже кетиргенсизге 1 жылдан өтүп калса, тоже жазсаңыздар болот. Себебинде заказ чыгарып 1 жылда заказ кылбасаң өчүп каласың, кайра катталса болот. Эгер катталып заказ чыгарбасаң вообще бир да заказ чыгарбай 3 ай өткөн болсо кайра катталсаңыздар болот. Ал эми 11 ай мурун заказ чыгарган болсоңуздар анда өчө элексиздер. Ошо баарыңыздарга Аллах разы болсун. Кудайым буйрса, кийинки мен менен түз эфирде көрүшкүнчө. Кичинекей баламды артта турсасы жок жүрөт, аны отургузганбыз. Кудайым буйрса, 17 апрелде отургузганбыз, уже жакшы болуп калды. Мусулман болдук. Ошол. Анда эмесе кийинки түз эфирде көрүшкөнчө баарыңыздарга ассалам алейкум. YouTube каналыма сактадым.